Өтүп бараткан жума ичиндеги маанилүү окуяларды баяндаган жума баян аналитикалык маалымат программасы саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева алгач бүгүнкү берүүбүздөн кыскача. Бир жылдык иштин жыйынтыгы, алдыга карай пландар, президент Садыр Жапаровдун маалымат жыйыны. Чек ара тармагын четинен кемирген кызматкерлер, чек ара кызматын күчтөндүрүү күчөдү. Укуругу узарган акимдер жана жоопкерчилиги күчөгөн жергиликтүү бийлик, район акимдери менен айыл өкмөттөргө артылган милдеттер өлкөнү өнүктүрүүнүн программасы. Бул жуманын ишембисинде президент Садыр Жапаров журналисттер журтуна курган чоң маалымат жыйыны аптанын эң маанилүү окуяларынын сап башында болду. Коомчулук мамлекет башчынын пресс-конференцияда айткан ар бир пикирин, ар бир оюн жана сөзүн учурда талдап, кызуу талкуулап жатышат. Саясаттагы өйдө төмөн маселелер, өлкөдөгү орчундуу болгон көйгөйлөр, билим берүү, саламаттык сактоо, социалдык тармактардагы жетишпестиктер, өлкөнү өнүктүрүү боюнча аракеттери. Мунун баарын өлкө президенти Садыр Жапаров аларча мамлекеттик резиденциясында өткөн маалымат жыйында журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, кенен токтолду. Айрыкча саясатта чын бышыгы расталбаган маалыматтар өлкөнүн экономикалык абалы тууралуу ар кандай божомолдор, технология өнүккөн заманда желдей тарап, коомчулукта заматта пикир жарата калганы жашыруун деле эмес. Президенттин ишке киришкенине бир жыл болгондуктан Садыр Жапаров маалымат каражаттарын башын бириктирип жыйын өткөрдү. Иш-чарага 200 чукул журналисттер, тагыраага жергиликтүү телерадио каналдарынын маалымат сайттарынын өкүлдөрү, Кыргызстанда каттоодон өткөн чет элдик маалымат каражаттарынын кабарчылары, блогерлер, эркин журналисттер катышып, кызыктырган суроолорун беришти. Маалымат жыйынын жүрүшү тууралуу кийинки сюжетте. Бул президент Садыр Жапаровдун өлкө башчы катары журналисттерге курган алгачкы кеңири форматтагы маалымат жыйыны. Ага жергиликтүү жана чет өлкөлүк 200 чукул журналист катышты. Мамлекет башчы дегенде өлкөдөгү кырдаал баш мыйзамдын өзгөрүшүнөн кийинки башкаруу системасына өзгөрүүлөр, дегиле бир жыл аралыгында аткарган иштери, алдыңкы пландары тууралуу кеп курду. Албетте өлкөдө экономикалык кырдаал айтпаса да белгилүү. Бул абал дүйнөнү каптаган пандемиянын шартында бир эле Кыргызстан эмес, төгөрөктүн төрт бурчунда каачылык чыратып, абалы алдыга озуп кеткен мамлекеттерди деле бир кыйла алсыратты. Өткөн ишти өкүнүү менен эстей бербей, алдыга карай жылууну мамлекет шартын жакшыртууну ойлонуштуруу бүгүнкү күндүн негизги талабы. Алдыда чоң саясий өнөктүк турат. Бул ирет тарыхта бул элек шайлоо системасы киргизилип, элдин тандоосуна болушунча мүмкүнчүлүк берилүүдө. Мен эл үчүн иштейм деген эр азаматтарды жаңылбай тандоо шайлоочулардын эркинде турат. Калың журттун арасынан суурулуп чыккан иш билгилер парламентке келүүсүнө жол ача турган аралаш шайлоо системасы ишке ашканы турат. Биз партиялар аркылуу жана бир мандаттуу округдардан жаңы калың элдин ишенимине ээ болгон калк арасынан суурулуп чыккан эл өкүлдөрүнүн парламентке келишине жол ачып жатабыз. Партиялык тизмедеги алдыңкы орундарды сатып, бизнес жасоо практикасын жайылткан жана аны акча жасоонун, коррупциянын булагына айландырган эски, алдамчыл системаны жойдук. Мурда партиялар, партиялык лидерлер, партиялык тизмедеги алдыңкы орундарды 100 миңдеген долларлар акчага баалап, партиялык идеяларга гана эмес, парламенттин табиятына кошо акарат келтирсе, мындан ары алтын мандат, биринчи ондук, биринчи жыйырмалык деген коррупциячыл түшүнүктөр болбойт. Экономиканын эртеңин ойлоодо энергетика тармагы унутта калбашы керек. Кыргызстан сууга бай өлкө деп айтылганы менен аны иштете билүү мамлекеттен энергия сектордун көз каранды. Чакан гестерди куруу менен сууну туура пайдалануу, элге жарыкты үзгүлтүксүз берүү өзүбүздүн колубузда. Тилекке каршы 30 жылдан бери токтогул гесин карап отура бергендин кесепети бүгүнкү күндө импортко муктаждыкты жаратты. Бирок эми бийлик чакан гестерди курууга аракетин баштап, мүмкүнчүлүктү пайдаланууга камырып жатыптыр. Бул үчүн 7 объекти куруу планы турат. Камбарата бир гесин куруу сыяктуу ири масштабдуу долбоорлорду ишке ашыруу жана өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалын өздөштүрүү аракеттери көрүлүүдө. Мунун алкагында бүгүнкү күндө энергиянын кайра жаралуу булактарын өнүктүрүүгө, анын ичинде чакан гестерди курууга өзгөчө көңүл бурулуп жатканын белгилейм. Инвесторлор үчүн мамлекеттик кепилдиктерди кароо боюнча нормативдик базаны өркүндөтүү максатында тийиштүү мыйзам иштелип чыкты. Өлкөдө ички инвесторлор тарабынан чакан гестерди куруу иштери башталды. Бүгүнкү күндө өлкөнүн региондорунда 7 объекттин курулушу активдүү жүрүп жатат. Киров суу сактагычындагы Баласаруу кесинин курулушу мамлекет тарабынан башталды. Ошондой эле экономиканы өнүктүрүүдө айыл чарба, жол куруу, туризм секторлору да унутулбай, дал ушул тармактардагы мүмкүнчүлүктөр көз жазымда калбай иштете билүүгө ири каражат коротулары да кеп болду. Калктын коопсуздугу башка маселе, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин жаңы концепциясынын долбоору иштелип чыгыптыр. Эми ал коомдун талкуусуна чыгарылат.
Азыркы учурда мамлекеттик башкаруунун бардык деңгээлдериндеги улуттук коопсуздукту камсыз кылуу чөйрөсүндөгү негизги стратегиялык документ Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугунун жаңы концепциясы иштелип чыкты. Бул концепция жакынкы мезгилде коопсуздук кеңешинин жыйналышына талкууга чыгарылат. Концепциянын негизинде жаңы аскердик доктрина, ошондой эле экономикалык, азык-түлүк, энергетикалык, экологиялык жана башка чөйрөдөгү коопсуздукту камсыз кылуунун тармактык жана региондук программалары иштелип чыгат. Өлкөнү өнүктүрүүнүн улуттук программасына келерки 5 жыл ар бир жарандын бакубаттыгын жакшыртууга багытталып, негизги максат экономикалык өсүштүн реалдуу темпин 5% деңгээлде камсыз кылуу, жумушсуздук менен жакырчылыктын деңгээлин төмөндөтүү жана дүйнөлүк рейтингте өлкөнүн позицияларын жакшыртуу маселеси камтылган. Журналисттер да коомчулукта күмөн жараткан суроолордун чын төгүнүн тактоо, мамлекеттеги улуттуу маселелерди чече билүү боюнча оюн билүүгө кызыкты. Коррупцияга каршы аёосуз күрөш жүрөт деп айтылганы менен президенттин администрациясынын кызматкери өзү пара алуу фактысы менен кармалганы таң калыштуу көрүнүш. Президенттин администрациясынын ырайым берүү комиссиясынын жооптуу катчысы кармалып отурат ушу пара алуу мененчи. Мындайча айтканда, бул сиздин кол алдыңызда эле иштеген кызматкер болуп атат да. Ушуну кандай түшүнсөк болот же сиз кандай түшүндүрүп бере аласыз? Бул жигит боюнча мен жай айларында эле, ушу жаз айларында болсо керек, ушундай маалымат келген. Баягы маган кептин ачыгын айтайын, эч нерсе жашыруун эч нерсеси жок. Чолпон Жакыпова эжекебизди кабыл алдым эле, ошол мезгилде ошо киши айткан. Ушул жарандык берүүдө анан жанагы помилование, ырайым суроодо ушундай акча алып атат деген сөздөр чыгып атат деп. Мен ошондо ушул жигитти чакырып туруп айттым элем, анда кармалып эле келе маалымат гана келген. Ырайым берүү боюнча акча алып атат деген маалымат бар. Жигит, сен андай кылбагы. Акыркы ушу 1.5 айда маалымат келди, анан улуттук коопсуздук разработкага ала баштады. Мен айттым, коррупцияга аралашып аткан болсо, акча талап кылып аткан болсо, мейли ким болбосун, керек болсо менин бир тууганым болсо дагы алып барып камагыла деп, эгерде алып аткан болсо деп. Бир айда аркасынан түштү, кармады, камады. Бул жерде эч кимге жашыруун эч нерсе жок. Чек ара чатагы быйылкы жылдагы капсалаңдуу окуя болду. Өзгөчө Баткен аймагында жашагандардын жүрөгү үчүн алган кагылыш катары элдин эсинде калды десек жаңылышпайбыз. Аймактагы кооптонууну жараткан чек ара маселесине качан чекит коюлары, талаш жараткан тилке тууралуу суроо берилди. Азыр Баткен десек баарыбыздын жүрөгүбүз ооруп турат. Жалпы бул мекендин, элибиздин оорусу болуп калды. Менин суроом эмне үчүн ушул чек ара маселесин ушул кезге чейин чечпей отурасыз? Мен чек араны бүгүн отуруп алып кол коюшуп чечкенге даярмын. Бирок ал бизден зависит этпейт атат. Чек ара маселеси бул оюнчук маселе эмес экен. 2009-жылы 3-мартта Адахан Мадумаров Совет Безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган протокол бар экен мынакей мондай. Ушул жерди алар биздики деп атат. Мен айтып атам, жок, силердики эмес. Бул жер 100 жылдан бери биз өтүп жүргөн жер, лейлеке. Десем алар муну бетибизге такап атат. Мына Мадумаров совет секретарь Совет Безопасностина кол коюп берген деп атат. Ал мындай кол коюптур. Ошол 275 метр жер Тажикстандык экенин тааныйын дептир, ооба силердики деп бериптир дагы. Бирок кайра 49 жылга бизге арендага берип тургула дептир, деп кол коюптур мына. Ошо менен ушул протокол менен 49 жылга арендага алгансыңар силер деп атат. 12 жылыңар бүттү, 37 жылдан кийин же жабабыз. Же кайра сүйлөшүүлөрдүн негизинде узартабыз деп атат. Дин саясаттан тышкары деп айтылганы менен соңку жылдары өлкөдө диний уюмдардын кулачын жайып баратышы, өзгөчө мектептердеги окуучулардын окууга оронуп баруусундагы көрүнүштөр элди эки жаатка бөлгөндөй пикир калтырат. Анткени динди катуу кармап фанат болгондор менен светтик көз карашты тутунгандар ортосунда пикир келишпестиктер бар экендиги талашсыз. Интернет желелеринде жайылган мектеп жетекчилери, мугалимдери менен динге ыктаган ата энелер же кандайдыр кайраштырган күчтөрдүн ортосундагы чыр чатактар мунун далили. Мектеп формасынын ордун көйнөк жоолук ээлеп баратышы кооптуу эмеспи? Да, андай проблема бар. Биз эми анын баарын бизде демократиялык өлкөдө жашагандан кийин аларды сен чечин, чечинбе, жабын, жабынба деп айта албайбыз да эми. Алардын негизи эркине коюшубуз керек. Эми бара бара коомчулукту көрүп, ошолорду ороп аткан, ошолорду кийгизип аткан ата энелер деле өзүлөрү деле баягы тарбияга келеби деген ойдо. Ошондой үмүт.
Саясатта достук жок деп айтылат. Бирок досторду чабыштырган саясат экени белгилүү. Жапаров менен Ташиевди мактап жактагандар бир тарап болсо, экөөнү каралагандар да жок эмес. Экөөнүн мамилеси тууралуу терс пикирлердин чын башыгын биз да тактап көрүүнү туура көрдүк. Менин суроом УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев экөөңүздөрдүн мамилеңиздер боюнча болмокчу. Соңку учурда дейбизби дегиле маалымат каражаттарында экөөңүздөрдүн мамилеңиздерди ыдырап кетиптир, ортосун карамышы карылаптыр деген үмүттө байма-бай жаңылыктар чыгып турат. Буга сиздин оюңуз кандай? Балким мамилеңиздерди ачыктачуу мезгил келгендир. Саясаттын ысыгына күйдүк, суугуна тоңдук, баспаган чокту да бастык, сууну да кечтик, бардык азаптарды да бирге тарттык, жыргалчылыкты да бирге көрдүк. Ошондуктан эч кандай мамилебиз бузулбайт, мындан ары дагы бузулбайт. Биринчи 100% кепилдикти Кудай гана берет, мен 99% кепилдикти мен берем силерге. Бузулбайт эч кандай. Бул ушак сөздөр. Албетте баягы коомчулукта баягы экөөнү чабыштыра коеюн, анан ортодо мен бир пайда көрөйүн деген саясатчылар көп бизде. Аган дагы аракет кылышты бар. Ой сен бул жерде ГКМБнын башчысы болуп отура берсең сен жок болуп кетесиң эртең. Эл унутуп калат сени, сен барып туруп парламентке барып спикер боло калышың керек деген күчтөр да чыкты. Жок, бирок биз андай калдырган жокпуз. Андай чагымчылдардын жетегине кетип калган жокпуз. Кетпейбиз да мындан кийин. Буга улайлы коомчулуктун бүйүрүн кызыккан Камчыбек Ташиевдин мамлекеттик резиденцияда башкалкалоосу боюнча маселени да себеби ачыкталды. Ооба Ташиев гос резиденцияда жашайт. Гос резиденцияда бул мамлекеттик үйдө. Аны кимдер жашайт, кимдер жашабайт аны управделами менен мен чечем. Мен уруксат бергенмин. Анткени Ташиевдин коопсуздугу керек. Акыркы убактарда мына кандай иштеп атат, өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, эл журт баа берип атат. Анан кийин аны мындай сен мамлекет үчүн жаның каныңды каны жаныңда аябай иште, а коопсуздугун көчөдө кала берсин деген мамиле кылсак, анда эртең эч ким иштебей коет мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн. Журналисттерди мындан 1,5 ай мурда Ички иштер министрлиги тарабынан Ош аэропортуна кармалып, кайра коюу берилген жарандык активист Орозайым Нарматова боюнча президенттин пикири дагы кызыктырды. Жапаров бул окуядан учурунда кабары болбой Туркиядан келгенден кийин гана угуп, тескерисинче аны бошотулушун милициядан өтүнгөнүн айтты. Мен ушул кыздын критикалаганына, ушул чүкөдөй кызга мен эрегишет белем. Өзүңүздөр деле мындай анализ жасап ойлоп көрсөңүздөр эми. Мен баламды бир чырата тебелеп кеткен адамды деле кечирип койгонмун. Коем бул Кудайдын кырсыгы экен депчи. Анан ушул кызга тең элеп белем да. Мен тескерисинче МВД-га чалып айттым, мен муну кеч билдим. Бир түш жен эле мен Турциядан келген делегация менен көлдө жүрдүм эле. Айтып калышты, ушинтип ызылдап атат, Орозайым дегенди камап коюптур. Анан тиги. Анан МВД-га чалып мен тескерисинче сурандым. Мен бирөөнү кама дебейм. Наоборот, камалып калгандарды чыгарып койгулачы. Атенеси бар экен карыган, жаш баласы бар экен, 5-6 жаш баласы деп суранам мен көпчүлүк учурда. Кама деп эч убакта айтпайм. Маалымат жыйында саясий куугунтуктар тууралуу суроолор да унутта калган жок. Ошондой эле Сооронбай Жээнбековдун экс-президенттик макамынан ажыратуу маселеси эмне болуп жаткандыгы да айрымдар үчүн кызыктуу болушу ыктымал. Экс-президент боюнча, ал боюнча маселе жок. Экс-президент боюнча калат. Эми биз президенттерди жоопко тартып, куугунтуктап, кубалап, ушундай салтты токтотолчу. Мен ошон үчүн ошо экс-президент дегенди берип, эми ал мындай бир чоң бир кылмыштары деле, өтө чоң кылмыштары деле жок. Да, албетте баягы саясий жагынан жоопкерчиликтери бар, чоң жоопкерчиликтери. Бирок ошону токтотолду. Мамлекеттин мүлкүн, ген байлыктарын ошол өлкөдө жашаган элдин кызыкчылыгы үчүн колдонулуусу керек. Эчен жылдан бери айтылып, бирок ишке ашпай келген кумтөр маселеси да бүгүнкү күндүн олуттуу жаңылыгы. Мамлекет өз башкаруусуна алып иштете баштаганы аз убакыт болсо да, аны туура нукта иштетүү негизги милдет. Садыр Нургожоевич, Кумтөрдүн сырткары 27 жерде алтын казылат да, ошол алтын казылган жерлер плюс Кумтөр менен бизге канча миллион каражат түшөт бюджетке? Бюджетке жана мен айтып өттүм, где-то 12 миллиард сомдун тегерегинде. Темир жол куруу боюнча маселе бизге кандай пайда келтирет? Кыргызстан, Кытай, Өзбекстан темир жолу ишке ашса казынага болуп көрбөгөндө каражат түшөт, көз карандылыктар жоюлат. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Кудай буйурса кол коюшуп муну баштайбыз. Анан бирок менин мөөнөтүмдө бүтөт деп айта албайм, анткени ал бир 3,5-4 жылдык, 5 жылга чейин созулуп кетиши мүмкүн да. Ар бир жыйында болобу, чет өлкөлөрдөгү ири жыйналыштарда айтор өлкө башчы ар дайым колуна планшетин көтөрүп, ошол аркылуу докладын жасап келгени маалым. Бул кээ бир чөйрө үчүн ыңгайсыз көрүнүп, сын пикирин айтышса, заманбап технологияга туура баасын бергендер да жок эмес. Дал ошол планшет маселесин өлкө башчы том кагаздарды көтөрүп жүргөндөн көрө жеңил ыңгайлуу болгондуктан ар качан жанында алып жүрөрүн айтса, заманбап технологияга силер да ыкчамыраак өткүлө деп туура эмес түшүнгөндөрдү үндөдү. Ручка менен кагазды колдонбойм мен. Ушул планшетке өткөм 2010 жылдан баштап десем болот. Анткени бул абдан ыңгайлуу нерсе да.
10 tonna kağızga batkan nerse şu bir planşetke batat. 10 tonna kağızga. Elestettiniz? Ошон үчүн мени сындагандын ордуна планшет көрттүңүздөр. Соңунда маалымат жыйынды өлкө башы жакшы тилек каалоолор менен жыйынтыктады. Маалым болгондой 4 саатка созулган пресс-конференцияда жалпысынан 100'ден ашуун суроо берилсе, маанилүүсү бир жылда аткарган иштер, коррупцияга каршы күрөш, чек ара маселеси, экономикалык абал, саясат тууралуу болду. Ишибиздерде ийгиликтерди каалайбыз. Шекер сатып алды Олукбек Сулайманов, Жумабаян. Кыргызстан бир жылда аскердик техникаларды жаңыртууга жана оңдоого баш аягы 100 миллион доллар бөлдү. Бул маалыматты президент басма сөз жыйында журналисттердин суроосуна жооп берип жатып айтты. Ал өлкө алгачкы жолу өз акчасына мамлекеттин аскерий дарамытын чыңдап, чек ара чебин бекемдеп жатканына токтолду. Анткени бул тармак заман талабына ылайык техникалар, курал-жарактар, тийиштүү жабдуулар менен камсыздалууга тийиш. Чындыгында мамлекеттик чек ара кызматы өлкөнүн чек ара саясатын, чек ара контролун, мамлекеттик чек ара санжабын бузууларды, өлкөнүн эгемендүүлүгүнө жана аймактык бүтүндүгүнө кол салуулардын алдын алууну жана аларга бөгөт коюуну камсыз кылган мамлекеттик чек араны кайтарууну жана коргоону ишке ашыруучу аткаруу бийлигинин бирден бир мамлекеттик органы болуп саналат. Узап ара жаткан аптада мекен чегинде туруп, өлкөнүн бейпилдигин камсыздаган чек ара тармагына жаңы техникалар тапшырылды. Оготпес атайын унаалар эми аймактарга, өзгөчө Баткендин чек аралаш тилкелериндеги тозотторго жөнөтүлмөкчү. Аскер техникаларын кабыл алуу иш чарасына президент Садыр Жапаров өзү катышып, тийиштүү тармактардын өкүлдөрү менен биргеликте унаалардын техникалык абалын көрүп чыкты. Дубайдан сатып алынган унаалар тууралуу кесиптешим айтып берет. Бул аптанын эң чуулгандуу камоолорунун бири. 19 октябрь күнү Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин алдындагы чек ара кызматынын бир катар жетекчилери жемкорлукка шектелип кармалды. Тасмада даана көрүнүп тургандай иш бөлмөдө отурган адамга улам каалганы ачып киргендер акча карматып, ал анын тынымсыз суурумага салып жатканы көрүнүп турат. Булар өлкөнүн чек арасын караган жооптуу кызматтын жетекчилери. УКМКнын маалымат кызматы билдиргендей, достук өткөрмө жайынын өлкөндөрү чек ара кызматынын айрым жетекчилеринин колдоосу менен чек арадан өткөн Өзбек жарандарынан опузалап такай акча алып турган. Атайын кызмат тарабынан пара алууга шектелип кармалгандар достук текшерип өткөрүү пунктунун башчысы Аскарбек Эрмекбаев, УКМКнын Ош облусу боюнча чек ара кызматынын башчысы Чынарбек Насиев жана чек ара кызматынын башкы штабынын жетекчисинин биринчи орун басары Курсанбек Бекташев. Такталгандай, достук өткөрмө пунктунун жооптуу кызматкерлери чек ара кызматынын айрым жетекчилеринин колдоосу менен чек арадан өтүп жаткан адамдардан, негизинен Өзбекстандын жарандары менен оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан опуз алып акча жыйнашканы аныкталды. Маалым болгондой, кармалгандардын үстүнөн кылмыш жаза кодексинин 325-чи беренесиндеги адамдардын тобу тарабынан пара алуу пунктуна таянып, кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кылмышка шектүүлөр УКМКнын Ош облустук жана Ош шаардык башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, бир айга камакка алынды. Эскерте кетсек, ушул жылдын июль айында Өзбекстандын жарандары Кыргызстандын чек арасынан өтүүдө мыйзамсыз текшерүүлөргө акча талап кылууга кабылып жаткандыгы боюнча айтышып, президентке кайрылышкан. Ал эми чек ара кызматы бул маалыматты доомат деп баалап, сын пикирди четке кагып коюшкан эле. Чуулгандуу окуя соңуна чыга элек. Учурда кылмышка тиешеси бар башка жогорку кызмат адамдарын аныктоо боюнча тергөө иштери уланууда. Чек ара кызматынын ардагери коомдук ишмер Орунбек Чондоев бул көрүнүштү өтө уят деп баалап, тармактын ишин жакшыртуудан мурун тазалоо зарыл деп эсептейт. УКМК коррупцияга каршы күрөштү өзүнө тиешелүү кызматтан баштаганы эң туура болду деген Чондоев, чек ара өлкөнүн жүзү болгондуктан бул тармакта паракорлуктун катталышы мамлекеттин аброюна шек келтирет деп баалайт. 40 машина алып келет, тем более бронированный машина алып келет деген эмне деген шумбук? Эми бул баягы орусча айтканда хочешь мира, то готов к войне дегендей кылды окшойт деп ойлоп атам да. Биздин президентибиздин кылган иши ушундай болдуго деп ойлойм. А на самом деле мындай техника менен эч качан чек ара аскери сынап жатса айтылган эмес. Мен союздан бери келатам да, ушул маселени жакшы билем. Чек арадагы үлкөндөр кармалып, четинен камала баштаганда бийлик чек ара кызматын күчтөндүрүүнү күчөттү. Бул каз катар тизилген эскаянттагы айбатты күч 40 аскердик атайын техника мамлекеттин өз каражатына Дубайдан алынып келинген. Өлкөнүн коопсуздугу чек арадан көз каранды. Мындан улам өлкө башчы тарабынан чек арачылардын оготпөс техникаларын, шаймандарын жаңылоо, тик учактарын ремонттоо милдети тийиштүү тармактарга жүктөлүп, четинен ишке ашууда. Грузоподъёмность 3 тонна 600. Масса
Соотталган оготпес аскердик техникалар үчүн мамлекеттен 300 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Ар бирин сыноодон өткөрүп, текшерип, байкап көргөн аскер кызматкерлери эми буларды кооптуу деген аймактарга, чек ара четинде эмгектенген аскерлерге жөнөтүшөт. Саламатсыңар, жокерлер. Соотталган аскердик техникаларды кабыл алуу иш-чарасына катышкан өлкө башчы Садыр Жапаров алгач эле чек ара кызматкерлерин жаңы техникалуу болушу менен куттуктады. Өткөн окуялар, чек аралардагы чыр-чатактар бизге сабак болуп, бул тармактын абалы кандай экенин далилдегени баарыбызга маалым. Ошондон тарта эң алгач мекен чегинде турган өлкөнүн бейпилдигин камсыздаган тармактын техникалык абалын жакшыртууну максат койгондугун өз сөзүндө белгилеген президент иш-чарада аз-азан болсо да тиги учактарды оңдоп түзөө, аскердик унааларды сатып алуу иштери жүзөгө ашып келе жаткандыгына токтолду. Эң башкысы мамлекеттин коопсуздугу маанилүү. Кудай буйурса, баары толукталып, техникалар алып берилип жатат. Тиги учактардан бирөө эмес, бир нече тиги учактарды ремонттон өткөрүп атабыз. Кудай буйурса, жазга барып, бир топ тиги учактарыбыз көтөрүлүп калат. Анан эми сиздердин курал-жарактарыңыздарды эмне үчүн мындай кылып техникалык базаңарды чыңдап берип атабыз? Анткени мамлекетибиздин коопсуздугу, элибиздин үйүндө тынч уктоо маселеси мына сиздерден көз каранды. Эгерде чек арабыз тынч болсо, бекем болсо, күчтүү болсо, анда биздин элибиз, жалпы элибиз тынч уктайт. Албетте мындай күжүрмөн техникалар, аскердик курал жарак, тик учактар ар дайым даяр турганы жакшы. Бирок өлкө 30 жылдык эгемен тарыхында жер талашып, чыр чатак чыгарып, бирөөнүн чек арасына бастырып кирип барган окуя каттала элек. Мындан ары да андай болбойт деген Жапаров барды күч тармагынын техникаларын жаңылоо, чыңдоого мезгил жеткендигин билдирди. Муну менен биз кандайдыр бир конфликтке даярдык эмес. Бул биздин коопсуздугубузду өзүбүздүн мамлекетибиздин коопсуздугун сактап турууга жөн гана даярдык. Биз эч качан биздин мамлекет 30 жылдык тарыхыбызда, эгемен тарыхыбызда бир дагы жолу башка мамлекетке ок атып биринчилерден же болбосо ушундай жер талашып кирип барган эмеспиз. И мындан ары дагы кирип барбайбыз. Эгерде бизге кирип келе турган болсо мындан ары жообун катуу беребиз. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев алынган техникалар өлкөнүн кооптуу деп саналган чек аралаш тилкелерине жөнөтүлөрүн белгиледи. Бул ирет күжүрмөн чек ара кызматы макулдашып, атайын унааларды баткен жергесине берүүнү туура көрүшүптүр. Мындай иштердин жүзөгө ашуусу президенттин тапшырмасын аткаруу, дейт УКМК төрагасы. 30 жылдык эгемендүүлүгүндө кыргыз мамлекетинин бюджетинен жеке өзүбүздүн күчүбүз менен биринчи жолу тарыхыбызда биринчи жолу өзүбүз ушундай аскердик техникаларды сатып алып атабыз. Бул аскердик техникаларды биз Дубайдан сатып алдык. Бардык аскер техникалар өзүңүздөр көргөн аскер техникалар булар баары брондолгон, чооттолгон аскердик техникалар жана булар толук бойдон биздин чек арабызды коргоо үчүн бүгүнкү күндө жөнөп кетишти. Бул деген ошо мамлекетибиздин бүгүнкү күндөгү чек араны коргоо президентибиздин койгон тапшырмасын аткаруу негизинде чек араны коргоо, сактоо жана мамлекетибиз бүтүндүүлүгүнө толук бойдон кепилдик берүү маселесин чечүү деп эсептелинет. Албетте чек ара тармагы үчүн 40 техника жетишсиз, бирок эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу өлкө өз каражатына аскерий техника сатып алып жаткандыгы жакшы саамалык. Буга чейин аскердик кызматташтыктын ар кандай гранттардын алкагында гуманитардык жардам катары ар кайсы өлкөлөрдүн эски аскердик унаалары алынып келинсе, эми өлкө өз казынасынан техника сатып алууга каражат бөлө баштаганын кубанычтуу кабар катары баса белгилөөгө болот. Жакын арада мамлекетке дагы пилотсуз учуучу техникалардын келери күтүлүүдө. Башка техникаларга дагы уже мамлекеттик бюджеттин акчасын төлөдүк. Азыр бизге Турцияда жасалып атат беспилотниктер, байрактар. Бул дүйнөдөгү мамлекеттерде 5 эле мамлекетте бар экен, ошолордун бирөөсү биздин мамлекет болот. Жакында алда келип түшөт биздин мамлекетке. Бүгүнкү күндө Турцияда биз өзүбүздүн ошол башкаруучуларды ошол жерде окутуп атабыз, даярдап атабыз. Андан сырткары мына Россия мамлекетинен дагы беспилотниктер сатып алып атабыз. Арлан 10E деген.
Ага дагы мамлекет тарабынан акча бөлүндү. Талдоочулар чек ара бекем, тынч болсо өлкө коопсуз, бейпил болоорун айтышат. Мекендин тынчтыгы чек арадан башталат дегендей, аскер тармагында чек ара кызматында эмгектенгендерге кылдат көңүл буруп, техника, курал-жарак менен камсыздоо, заман алмашып, доор өзгөргөн сайын аларды жаңылап, заманбап жабдууларды сатып алуу негизги милдет болууга тийиш. Чек арачылар өлкөнүн жүзү деп айтат. Ошо өлкөнүн жүзүн булгабагыла демекчимин. Себеби дегенде кечээ жакында бир жаман окуялар болду. Ушул окуяларды айткым келет. Муну айтпасак, ачык айтпасак болбой калат. Себеби дегенде эми элестетип көргүлө. Областтын чегиндеги жетекчиси жана анын начальник штабы ушундай иштерди жасап, коррупцияга барып, коррупцияны жууп тозуп алып, жана алып, анан кармалып атат. А кармалбаса, значит, до конца эле жүрө бермек экен да. Азыркы жетекчилердин баарын алмаштырыш керек. Багалоону алмаштырыш керек. Значит, багалоону погрязли в грязи. Сөзүн айтканда, булар чыланып калды да. Жакын арада өлкөнүн бүтүндөй чек арасы корголуп, техника менен камсыз болот деген Ташиев башка өлкөлөргө муктаждык жаралбайт деп ишендирди. Иш-чара аскердик техникалардын парады менен жыйынтыкталды. Чынара Нурсеитова, Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Саакиев, Жума Баян. Өтүп бара жаткан аптада мамлекет башчысы акимдердин укугун узартып, мэр менен айыл өкмөттөрдүн милдетин күчөткөн мыйзамга кол койду. Ага ылайык мындан кийин райондун акимин, шаар мэрлерин президент дайындайт. Акимди дайындоодо жана бошотууда президенттин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кеңеши менен министрлер кабинетинин төрагасынын сунушу негиз болот. Акимдерге мамлекеттик органдардын аймактык түзүмдөрүнүн жетекчилерин кызматка дайындоо укугу берилди. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун аткаруу органдарынын жетекчилеринин ыйгарым укуктарынын мөөнөтү 4 жылдан 5 жылга узартылды. Кыскасы, жаңы мыйзамга ылайык акимдерге бир топ кошумча ыйгарым укуктар берилди. Эми эл турмушун жакшыртуу үчүн жер-жерлерде акимдер керт башы менен жооптуу болушат. Бул туурасында өлкө башчы Садыр Жапаров өз алдынча башкаруу органдарынын жана жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын жетекчилеринин республикалык кеңешмесинде сүйлөп жатып билдирди. Ошондой эле президент аймактарды кыдырып, эл менен жолугушуулар учурунда ар кыл тармактарга сунушталып жаткан реформалардын жыйынтыктары карапайым калкка жетпей жатканына да токтолду. Республикалык деңгээлдеги кеңешмеде айыл өкмөт башчылары менен район акимдерине артылган милдеттер, алардын иштеги жоопкерчиликтери тууралуу түшүндүрүлүп, талаптар башкача болоорун эскертти. Жергиликтүү бийлик жетекчилери менен акимдерге коюлган талаптар тууралуу кесиптешим токтолот. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын жана өз алдынча башкаруу органдарынын башчыларынын башын бириктирген республикалык кеңешме президент Садыр Жапаровдун катышуусунда өткөрүлгөн жыйында өлкөдөгү зарыл болгон маселелер, анын ичинде жергиликтүү бийлик жетекчилерине тиешелүү милдеттер айтылды. Акыркы учурдагы курч турган энергетика тармагындагы көйгөйлөргө элдин көңүлүн бурган мамлекет башчы бүгүнкү күндө Түркменистан, Казакстан жана Өзбекстан тарабынан камсыздалуучу электр жарыгы тууралуу токтолду. Сөздүн ачыгы жакшы. Азыр электр энергиясын Түркмөнстандан алып жатабыз. Казакстан менен Өзбекстанда мурдагы келишимдерге ылайык электр энергиясын берип жатышат. Биз электр энергияны кошуна өлкөлөрдөн бүгүн эле импорттоп жаткан жокпуз. 2010 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин электр энергиясы импортталып келет экен. 2014 жылдан бери 1 киловаттты 5 сомдон алып элге 77 тыйындан берип келишкен. Ортодогу айырма элдин эсебинен тагыраагы казынадан кеткен чыгым болуп келген. Ошондой эле өлкө башчы өз сөзүндө жалпы элди электр тогун үнөмдөөгө чакырып, суу сактагычтагы абалды да талкуулады. Мындан тышкары келерки айдын соңунда болчу саясий өнөктүк, шайлоо маселеси да унутта калган жок. Шайлоочулардын көпчүлүгү аймактарда. Ага кошо бул жолку шайлоо системасынын өзгөрүүсү, аны элдин калың катмарына туура түшүндүрүү менен элдин тандоосуна мүмкүнчүлүк берилгендиги да бийлик өкүлдөрүнө түшүндүрүлдү. Себеби мыйзамга ылайык саясий өнөктүктөрдө улам кайталанып келген. Административдик ресурс деген илдеттен оолак болуп, ага аралашкандарды кандай жаза күтүп тургандыгы катуу эскертилди. Жергиликтүү бийликке жүктөлгөн милдеттер бар. Шайлоо тилкелеринде шайлоо комиссияларына жана шайлоочуларга ыңгайлуу шарттарды түзүү, элдин өнөктүккө активдүү катышуусун камсыздоо. А бирок аша чапкан көрүнүш. Кайсы бир партия же талапкерлерге үгүт жүргүзгөн жергиликтүү бийлик бутактарынын өкүлдөрү, мугалим, дарыгерлердин аракеттерине бул жолу жол берилбейт. Бардык болуп өткөн шайлоолордун шайтан оюндары баарыбызга сабак болушу керек.
Мындан ары шайлоонун таза өтүшү баарыбыздан көз каранды. Бул багытта бардык жооптуу кызматкерлер өз милдеттерин так аткарып, мыйзам бузууларга жол бербешиңерди талап кылам. Ким кызматта туруп, кайсы бир партияга же талапкерге иштесе, кызматтан алынып эле тим болбостон жоопкерчиликке дагы тартылышат. Коопсуздук кызматынын катчысы Марат Иманкулов шайлоо өнөктүгүнө байланыштуу арыз дооматтар эмитен эле түшө баштаганын билдирип, териштирүүлөр болуп жатканын айтты. Бул жолку шайлоодо бардык күч сынашкан талапкерлерге бирдей шарт түзүлөрүн, эч кимге артыкчылык берилбестигин жана шайлоо ачык айкын өтөрүнө токтолду. Дими кедим шайлоо мыйзамдарын ким буза турган болсо, баары бирдей жооп тартылат. Милицияң болосуңбу, прокуратура болосуңбу, же администрация болосуңбу, баары бирдей тартылат. Анткени биздин максат азыркы административ суд эч кимге жол бербей, пайдаланууга анан кийин добуш сатып алууга мүмкүнчүлүк бербей. Аны тыйышыбыз керек. Ошо менен таза жана мыйзамдуу ачык шайлоону өткөзөлү деп ошондой пландашып. Ал эми президенттин аймактардагы өкүлдөрү да шайлоого карата аймактык тилкелерде шарттар түзүлүп, жергиликтүү бийликтер тарабынан көзөмөлдөр болуп жаткандыгын айтышууда. Чүй облусунун бийлиги өздөрүнүн алдына коюлган милдеттер менен тапшырмаларды так аткаруудабыз деп ишендирди. Алар бул жолку тартипти түшүнүп билишиптир. Эч кандай үгүттө, үндөөлөргө аралашпайбыз деп сөз берди. Аймактардагы өнөктүк өтчү объектилерге шарт түзүү милдетин аткарышууда. Эскертүүлөр берилип атат. Мен өзүм Чүй облусу боюнча распоряжение да чыгарган болчумун таза шайлоону өткөзгөнгө жана бүт материалдык жабдыктар менен ар бир уюктарды камсыз кылганга. Жыйындын башкы максаты аймактардагы абал, өлкөнү өнүктүрүү программасы, алакасы, жакынкы болобу айтор кыйналган эл көйгөйүн айтып борборду көздөй жөнөбөй. Ар бир реформаны, шартты жарандар алыстан туруп сезе билүүсү кажет. Чыгым коротуп агуу менен көйгөйдү көздөп баттанбай. Маселени жеринде чечүү район акимдерине жаңы мыйзамга ылайык бир топ мүмкүнчүлүктөр каралган. Буга чейин жарытылуу бюджети менен бийлиги жок, колу байланган акимдер эми той топурга аралашпай, так милдеттерин аткарууга киришет. Бул үчүн мыйзам демөөрчүлөрү 2023 жылдан тарта райондук бюджетти калыбына келтирүү күчүнө кирет деп болжошууда. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров абалдан чыгуунун айласын тапканы менен аны жалгыз ишке ашыра албастыгы бышык. Аймактардагы бийлик жетекчилери өкүлдөрү менен чогуу чаран биргеликте атайын программанын алкагында билектүрө киришип иштөө керек деген сунуштар ортого салынды. Кыргызстандын ар бир аймагында тарыхый, маданий, баалуу жерлер арбын. Ошондон улам туризм багытында чоң иштерди аткаруу, туристтик алкакты жолго салууну көздөп жаткандыгына токтололу. Буга байланыштуу туризмди өнүктүрүү фонду түзүлүп, ага 1 миллиард сом бөлүнөт. Туризм жайларынын баары мамлекеттин карамагына өтөт. Бүт туристтик объектилердин бардыгы мамлекеттин карамагына алынат. Андан түшкөн кирешенин баары сиздердики, бирок алардын баары мамлекеттин деңгээлине көтөрүлөт. Экинчи, курорттук рекреациялык багыттагы объекттердин баары дагы түздөн түз мамлекеттин башкаруусуна өтөт. Дагы бир жолу айтайын, башкаруусуна. Үчүнчү, туристтик объектилерге барчу жолдордун мамлекеттик тарабынан бүт жазалып берилет. Төртүнчүсү, бүт инфраструктуралар ушу фонддун эсебинен оңдолунат. Министрлер кабинетинин төрагасынын айтымында фонддун мүмкүнчүлүктөрү кеңири, алар үчүн да бир нече шарттар каралган. Өз алдынча иштерди аткарууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул фонддун мүмкүнчүлүктөрү кандай болот? Биринчиден объекттерди өз алдынча арендага бере алат. Сатуу сатып алууга келишимдерди түз алат. Ошо объектлердин үстүндө турган услугаларга объектлер эч качан эч жака сатылбайт. Биргелешип иштетүү боюнча келишимдерди түз алат. Үлүштүк курулуштарды жүргүзө алышат. Инвесторлорду тартууга, алар менен иштешүүгө мүмкүнчүлүк алат. Мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн түрдүү моделдерин киргизүүгө мүмкүнчүлүк болот. Караколдо тоо лыжа базалары, Ошто тарыхый жайлар сыяктуу ар бир аймакта туристтер кызыга турчу жайлар мунун шылтоосу менен жолго коюлат. Чет жактан келген конокторду тосуп алып узатууга жергиликтүү бийлик жетекчилери жоопкерчиликтүү болот. Туризмден тышкары Жапаров жергиликтүү бийликтер менен биргеликте аткаруучу бир нече иш пландарды терең түшүндүрүп, элдин жашоосун жакшыртуу программаларын айтып берди. Тазагүл Эмилбекова, Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Саакиев, Жумабаян. Ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүз жыйынтыкталат. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.